жыргап жатам. Эрке, мен азыр эмнени ойлонуп атам, айтайынбы? Эмнеге роса жакшынакай балдар болот го, окуган, чокуган, иши бар, образованныйлар, кандай десе тиктебейсиң дагы, бир идиотко илешип аласың го. Же алкаш болот, же наркош болот, өлүңкүрөйүн, же бир дармоед болот. Эмнеге ошончо бир жакшынакайлар тизип турса, бир чочкону көрүп туруп аласың го, жетим. Ол жашоо эмес. Жашоодун немеси ошо кызык менен. Эмнеси кызык? Эмнеге ондойбуз дейм да. Кыздар ушундай да өзү.